Прошу вас извинения за вчерашний инцидент. Унаанын терезесинен жамбашын көрсөткөн кыздын жоругу талкууда. Социалдык түйүндүн колдонуучулары жеңил автоунаанын терезесинен жамбашын чыгарып алып бараткан кызды жоопкерчиликке тартууну талап кылып жатышат. Бул видео Штраф KG каналына жарыяланган. Денесинин жарымы терезеден чыгып, ич кийими көрүнгөн кыз Volkswagen автоунаасында айдоочунун жанындагы отургучта бараткан. Көп өтпөй унаанын терезесинен жамбашын көрсөткөн кыз кечирим сурады. «Кичине тамашалашканбыз, картадан утулуп калдык. Мындай акылсыздыкты кайталабагыла. Милиция мага баарын түшүндүрдү, мен баарын түшүндүм», — деди ал. Унаанын айдоочусуна 15 000 сом айып салынды. Белгилей кетсек, буга чейин социалдык тармактарда жеңил автоунаанын терезесинен жамбашын чыгарып алып бараткан кыздын видеосу тараган. Кыздын кылыгына нааразы болгон интернет колдонуучулары аны жоопкерчиликке тартууну талап кылышкан. Булак, Назар Ньюс. Кыргызстанцы, прошу вас извинения за вчерашний инцидент, который произошел. И, ну, у нас была маленькая шутка. Проиграли в карты. В ходе спора я проиграла. Уважаемые жители, не повторяйте такую глупость, как я. Органы милиции мне все объяснили, я все поняла.